Орта Азия мамлекеттеринде уран калдыктарынын зыяндуулугун алдын алуу боюнча Бириккен Улуттар Уюмунун башкы кеңсесинде жаңы токтом кабыл алынды. Бул маанилүү чечимге президент Сооронбай Жээнбековдун Бириккен Улуттар Уюмунун 73-чү ассамблеясында радиация нурларынын зыяндуулугунан жарандарды коргоого багытталган сунушу түрткү болду. Бул кабарды жакшы жышаан катары кабылдаган Бир Дүйнө Кыргызстан укуктук кыймылы зыяндуу радиациянын алдын алууга аракет жасап келишет. Совет мезгилинен бери жапа чеккен 90 жакын объект бар Кыргызстанда. Ошонун ичинде аябай кайгылуу бул Минкуш жана Майлуу суу, анан Шевкатар. Анткени эгерде Нарын суусуна же башка бир сууларга ушул калдыктар азыр чыкса, бул вообще Орто Азияга катастрофа болушу мүмкүн деп. Бирок ошол резолюциянын ичинде жалгыз гана Кыргызстан эмес, Казакстан да бар, Тажикстан да бар. Бирок ушул демилге биз айткыбыз келет, элибизге, жерибизге бул Кыргызстандын бийлиги баштаган жана Мырза Жээнбеков акыркы жолу барганда ошол Бириккен Улуттар Уюмуна Нью-Йоркко аябай тактап айтып, мына 20 декабрда кабыл алынды мынакей. Бир Дүйнө Кыргызстан укуктук кыймылы уран калдыктарынын зыяндуу нурларынан совет мезгилинен бери жапа чеккен аймактардын тургундары менен жолугуп кайтышкан. Алардын жашоосун чагылдырган кыска метраждуу фильмде жарандар турак жайларын таштап көчүп кетүүгө аргасыз экенин, бирок конушун алмаштырууга шарттын жоктугун айтышкан. Совет мезгилинен бери урандын мекенинде жашаган тургундардын арманы ушул күнгө дейре туңгуюга алды. Мындан ары жаңыланган токтомдун алкагында иш чаралар жүргүзүлүп, айыл жашоочуларын коопсуз жайга көчүрүү маселеси чечилет деген ишеним чоң. Татына Субанова, Дастан Кадыркулов, Next TV күндүн темасы үчүн. Они расскажут о...